köpürür. Çalıpa gelgen erdirdiz, çok eski atan yekinge. Çalıpa gelgen şerdirdiz. Atanırız tengir degi gök dögü. Arpak olup tek de dura közdörü. Gezetiden yenge geçe kalı uçur. Erimdir dil, her oyunu köpürür. Şerdirmiz Anmazdın tokumları turasın Kaltağından babalardın murasın Kırmızmardan öbürünün gök dolsun Kılımlardan kılımlar gavulansın Kılımlar gavulansın Şalırsa tartan gök böre Çalıpa gelgen erdirmiz Çok eski atan yekenge Çalıpa gelgen şerdirmiz Нормату мекендештер ошон деп Кыргыз Республикасынын эгемендик күнүнө карата президенттин кубогу үчүн болгон мелдештеги Д тайпасындагы командалар өздөрүнүн беттешин баштады. Булар Сары Өзөн жана Сокулук командалары. Асман түстүү, мына ач көк кийимчедер булар Сары Өзөн командасы, ал эми Кошкул көк же болсо Ток көк деп айтып койсок болот. Алар Ички иштер министрлигинин Сокулук командасы. Эки команда тең албетте байкелүү орундарды дайыма ээлеп жүргөн командалар жана ошондой эле Сары Өзөн Быйылкы сезондогу эки чоң турнирдин жеңүүчүсү 21 мартта Норузга карата жана 9 майда жеңиш күнүнө карата болгон мелдештерде жеңишке ээ болгон команда. Бирок алар толук курам менен эмес, алардын 7 оюнчусу көчмөндөр оюндарына кеткен. Бирок негизги курамда ойноп жүргөн бир нече улакчылар азыр алар оюн талаасында. Алгачкы минуталар башталды. Ушул жерде чындыгында бул беттеште ким жеңишке ээ болуп кетери алдын ала белгисиз. Эмне үчүн? Себеби Сокул командасы толук курам менен, ошондуктан Сары Өзөнгө чындап бүгүн атаандаштыкты көрсөтүшү керек. Сары Өзөн бирок кечээки оюнда ири эсеп менен өздөрүнүн атаандаштарын 17-3 эсебинде Сары Өзөн Илбирс менен беттешкенде жеңишке ээ болду. Ал эми Сокулук бүгүн биринчи беттешин өткөрүп атат. Кечээ күнү алар эс алышкан. Сары Өзөн болсо Катар менен 2 күн ойногонго аргасыз. Азыр 6-чы номердеги бул Нурбек Жакыпбеков атаандашым да ушундай кагып сүзүп кеткенге аргасы болду. Бирок жакынкы аралыктан сүзгөндүктөн азыр бул беттеште калыс эч кандай ушундай ышкырыгын жаңырткан жок. Эми ышкырык жаңыртты, бирок бул жерде эреже бузуу орун албайт. Абдулазиз Көкүшов мына ушул бул беттешти тейлеген калыс 55 жашта 2004 жылдан бери калыс кылып келет жана бул улуттук даражадагы калыс. Азыр болсо эми жекеме жеке чыгуу бул жерде орун алат. Эки команда да тең албетте ортодо жүргөн аттар бар. Азыр 7-чи номердеги Сокулуктан Талай Байсылбек уулу ортого чыгууга даяр турат. Биз азыр ушул жекеме жеке башталары менен оюнчуларды тааныштырып баштайбыз. Сары Өзөндөн Фархат Бешекеев ортого чыкты. Фархат Бешекеев, анын минген аты Карагер жана Талай Байсалбек уулу болсо, бул минген аты Бүркүт. Мына Бүркүт менен Карагердин тирешүүсүн биз бул жерде көрөбүзбү? Жок, азырынча бул жерде Карагер ишендүү түрдө өзүнүн позициясын ээлеп турат. Сокул командасынан баштайлы. Булар мына ток көк түстүү оюнчулар. Биринчи катар саны менен Эржан Турганбаев, минген аты Герп. Ал эми экинчи катарда Аалы Назаров, анын минген аты Арча Тору. Үчүнчүдө Ерлан Ибраимов Нимой менен. Улан Самсалиев 4-чү, ал ак жолду минип жүрөт. Бекназар Аматов болсо 5-чи номерде, ал болсо минген аты бул жерде азыр тактайбыз. Арча Торуну Алыназаров жүрөт. Ал эми
6-чы катар санында Нурбек Жакыпбеков Лимон менен Талай Байсалбек улы Бүркүт, Элдар Шактарбек улы Зорро, Алмаз Ибрагимов 9-чы номерде Тайтор менен жана Мейржан Матчан ал генералды менен жүрсө, Алмаз Жапаев Рим жана Куван Талайбек улы Месси. Азыр мына жекеме-жекеден улак жерден көтөрүлүп сол тараптагы ылдыйкы мара жакта мына улак тартыш уланып жаткан учуру Сокулук командасынын машыктыруучусу Аскат Сулайманов ал эми жетекчиси жана демөөрчүсү бул Алмазбек Садыков. Сарыөзөн командасында Тилек Мукаев биринчи катарсан менен эркетору менен жүрөт. Алман Керимбаев экинчи номерде Каракашка Мелис Асаналиев Бороон менен Еламан Нурболот уулу Туман менен Фархат Бейшекеев Карагер менен бешинчиде 6-чы номерде Мирлан Рсалиев Сонкөл Азат Бейшиналиев ал Лексусту менен жүрөт. Мелис Муратов болсо 8-чи катарсанда Буян Тыныстан Шавшиев бул болсо Керкашка Бирейди менен жүргөн Эрмек Шекетов Нурадыл Бурбиев болсо Нуркашка менен жана Бакыт Болот уулу Акбай Пак. Мына ушундай 12 оюнчу Сары Өзөндүн курамында албетте оюн талаасында болгону 4 гана оюнчу болот. Калгандары алмашууда туруп бул жерде баскетболду кудай деп айтсак болот. Мына каалаган учурда оюнчулар алмашып уламдан улам алмашып оюнду жүргүзө берет. Жада калса булар минген аттарын дагы которуп алышат. Андай учурлар өтө көп кездешет. Азыр болсо мына Сары Өзөндүн оюнчусу бул охо-хо-хо. Эң башкысы аты басып кеткен жок, жерге жеңил түштү. Мына ошондуктан эч кандай кыйынчылыксыз ордунан туруп кетти. Улак менен бара жаткан бул мына Мелис Асаналиев болчу, ушул жерге кулап түшкөн. Негизинен Ички иштер министрлигинин командасы, Сокулук командасы бир аз ушундай чыныгы демилге үчүн болгон күрөштү катуураак баштады. Алардын албетте дымагы күчтүү. Сары Өзөн ушундай негизги курам менен оюнду өткөрбөй жаткан учурда алар бул беттеште жеңишке ээ болууну көздөп турган учуру. Алар үчүн эң негизги беттеш мына ушул Д тайпасындагы биринчи орунду ушул эки команданын бирөөсү алышы керек. Анткени Илбирс командасы буларга каршы татыктуу атаандаштыкты көрсөтө алган жок. Сары Өзөнгө мына 3-17 менен утулган. Алар бул тайпадагы албетте фаворит команда болуп эсептелбейт. Ошондуктан Сары Өзөн жана ушул Сокулук командалары биринчи орун үчүн ат салышып турган учуру. Бүгүнкү күндүн эң афишалуу беттеши жана элдин баары күткөн оюну мына ушул. Себеби Сары Өзөн бул жерде албетте 5 оюнчусу бар негизги курамда, буга чейин ойноп жүргөн, бирок андан сырткары бир нече жаш оюнчулар да келген. Көчмөндөр оюндарына мына ушул 7 оюнчусун ал жака жибергенден кийин дал ушундай көрүнүш. Ошондуктан Сары Өзөн дегенде Сары Өзөн негизги курамы болсо мүмкүн бул учурда упайды ачып коет беле, бирок алар Ысык Көлдө бир айдан бери ушул көчмөндөр оюндарына даярданып жүрүшөт. Бирок Сары Өзөндө булар түптөлүп калган, өздөрүнүн комбинациялык жүрүштөрү бар. Ошондуктан жаңы оюнчулар келгенине карабастан алар ишендүү түрдө мына ошол өздөрүнүн комбинациялык жүрүштөрүн ишке ашыра берет. Азыр болсо мына Мейржан Матчан генерал менен ортого чыкты, Мирлан Рсалиев Сонкол менен ортодо жана генерал өтө мына көлөмдүү деле ат эмес, бирок генерал ушул ортодо өтө жакшы оюнду жүргүзгөн аттардын бири. Андыктан мына ушул генерал менен бир топ ийгиликтүү аракеттерди жасап кетиши деле толук мүмкүн. Мейржан Матчан бул оюнчу албетте болгону 1996 жылы төрөлгөн, азыркы учурда 20 жаш куракка чыгып калган оюнчу мындай өзүнүн өтө активдүүлүгүн көрсөтүп мына дымагын көрсөтүүдө. Ушул Мейржан Матчанга чындап генерал жарашып калчудай, анткени өтө көп кыймыл аракет жасоо менен уламдан улам өзүнүн атаандашына көлөмдүү экенине карабастан анын мына көркөмдүү айтканда колтугунан айланып өтүп келип улакты эңип кетчүдөй аракеттерди жасап атат. Бирок биринчи номер менен албетте иштей албайт, себеби бул жерде
Сарыөзөндүн оюнчусу Мирлан Рысалиев, анын минген аты бир топ көлөмдүү Сонкөл. Бул 1986 жылы төрөлгөн Мирлан Рысалиев азыр чындап күчүнө келип турган учуру. Таң калыштуу, генерал биринчи номер менен иштеп баштады жана мындай абалдан улакты жерден эңип кетүү деле оңойраак, себеби жерге жакын генерал. Мына ошонун негизинде ал бир көз ирмемде улакты алып, мына сол такымга басты Мээржан Матжан жана ошол заматча ооба жөнөдү. Анын жанында өнөктөшү ыңгайлуу мүмкүнчүлүктү түзүп берүүнүн аракетин көрүп келет, бирок Сарыөзөндүн мына эки оюнчусу артынан келген, бирок алар артта калды. Ошентсе дагы канчалык алдыга сүрөсүн Таалай Байсалбек уулу Мээржан Матжанга кадимкидей көмөктөшүүнүн аракетин көрүп келди эле. Жыйынтыгында улак бул жерде аянттан сыртка чыгып кетти. Дагы эми ушул жерден тегерек чейиндин ичинде жекеме жекеге чыгуу орун алат жана бул жерде эми кезектеги жекеме жекени көрөбүз. Бул ирет дагы генерал ортого чыгат болду экен же ал бир аз чарчап чалыгып өзүнүн өнөктөштөрүн ортого чыгарганга мүмкүнчүлүк береби. Улак түптүзү мына тегерек чейиндин ортолук бөлүгүндө. Азыр биз ортодо Сарыөзөн командасынан мына Мирлан Рысалиев кайрадан ортодо чыкты. Бул мына эреже боюнча ушул бул жерде ортодо, андан сырткары эки линия турат, мына чейин, мына ошол чейиндин сыртында туруп аттын башын мына улак жакты карап буруп туруп андан кийин оюнду жүргүзүш керек. Азыр Эрлан Ибрагимов Немой менен ортого чыкты. Демек Сокулуктун мына ички иштер министрлигинин бул командасынын тактикалык жүрүшү өтө жакшы, себеби үч жекеме жеке чыгууда үч башка ат менен алар чыгып атышат. Чындыгында бул Сонкөл өтө көлөмдүү бийик ат, андан улакты жерден эңип кетүү деле оңойго турбайт. Мына ошондуктан ыңгайлуу позицияны ээлегенине карабастан улакка колу жетиши өзү чоң маселе болууда. Чоң, чындыгында өтө чоң ат. Дегерде анын жанында азыр мына ушул Немой болсо, Немойдо мынчалык ылдый эңкейген улакчы жөн эле улакты эңип кетмек. Бутунан кармай ала, мына төшүнөн кармаган каргас болду дагы, мына жонунан жана ыңгайлуу учурду алып келе албай жатат. Ал эми Немой анча деле Немой мына ушундай татыктуу атаандаштыкты бул жерде көрсөтө элек. Жөн гана мына биз менен чогуу сыртта кантип улакты көтөрүп кетет болду экен деген ойдо Мирлан Нырсалиевдин кыймыл аракетин бир топко чейин карап турду жана буларга берилген убакыт соңуна чыкты. Оюнчулар алмашат. Эреже боюнча биз болсо Сокулук командасынан Мээржан Матжанды кайра көрүүдөбүз. Бул легионер. Бул клубтар албетте клуб болуп эсептелет. Кайсыл өлкөнүн жараны болбосун, ойногонго эч кандай чектөөлөр киргизилген эмес. Ошондуктан да Мээржан Матжан бул биздин кошуна өлкөдөн келген казак улутундагы жигит. Мына жекеме жекеге ушул генералды минип чыгууда. Улак ортолук бөлүккө бул жерден коюлушу керек. Ал учурда Мээржан Матжан буга чейинкисинде ийгиликтүү кыймыл аракеттерди жасаган. Азыр болсо ал иш жүзүндө кандай болот болду экен, менин оюмча насар үзүндө бул жерде Мелис Асаналиев чыкты. Биринчи номер менен мына Мээржан Матжан иштеп баштады. Генерал буга чейинки турнирлерде да ортодо жүргөн ат, өтө тажрыйбалуу. Ошол эле Нооруз майрамына карата, жеңиш күнүнө карата 9-майдагы беттештерде дагы ал ушундай ийгиликтүү оюндары менен эсте калган. Азыр болсо Мээржан Матжан улакты эңип кетүүгө аракет кылып көрдү. Мына ушундай чакан ат, бирок чындап генерал деген атына татыктуу. Ал учурда Фархат Бейшекеев карагер менен мына бул беттеште бул жекеме жекеде чыккан болчу. Улак болсо жерде, бирок чийиндин сыртында, андыктан баардык оюнчулар кадимкидей оюнга ушул жерден аралашса болот. Таң калыштуу, жерге кулап түшкөнүнө карабастан ушундай жүгөндү кое бербей
Турган был на Талай Байсалбек улу олду. Ал Бүркүт деген атты мүмкін жүрі Талай Байсалбек улу. Алдағы жекеме-жекеге шығатын ойыншы. Бұл ұшырда өте принципиалды беттеш. Бұл ойындан жарым финалға шыға тұрған команда Далшул беттешін жиынтығында тақталады. Албетте ертең Сокулук командасы дағы бір ойын өткір өтті. Бірақ ең маңызды ұшыл бүгінгі Сарыөзен менен болған беттеш алар үшін бұл команданың, бұл тайпаның жеңушісі СТО-ында бірінші орынды Достук командасы ейледі. Алар екі ойынды өткіріп, екі ойынды тең жеңішке болған. Ошондықтан Достук менен беттеше. Егер де бүгін Сарыөзен жеңішке болса, анда жарым финалға шыққан командалар белгілі болады. Сарыөзен менен Достук. Егер де андай болбой тең шығу же бұл жерде Сокул командасы жеңішке болып кете тұрған болса, анда ертең ғана анықталады бұл тайпаның бірінші орынды алған ойыншысы. Ушул еңіп жатқан учурда келіп ат менен қақтырып кеткенге албетте эреже уруксат бербейт. Бирок анчалыкында кубату кагылышу орун алган жок. 15-чи мүнөттө мына биринчи тайм уламдан улам аягына жакындап баратат. Ержан Тургунбаев керип менен улакты жерден эңип кетти дагы Сарыөзөндүн оюнчусу. Ушул жерден токтоп башка жака барса болмок. Эмнегедир баары жыгылган аттын үстүнө кайрадан сүрмөгүлөп мына сүрмө топ менен келе жатышат жана дал ошол жерден есепти Сокулук командасы ачып кетти. Ержан Тургунбаев 1987 жылы төрөлгөн оюнчу. Атаандаштарын да аяган жок. Чындыгында Сарыөзөндүн бир оюнчусу ошол тайказандын кырына кулап түшкөн. Анын үстүнөн ашып барып өзү дагы тайказанга түшүп барып ошол жерден улакты салып кетти. Эсепти ошентип Сокулук командасы ачты. Бул таң калыштуу көрүнүш эмес. Сарыөзөн атаандашын упай жагынан алдына чыгарып жибергенине себеби дагы бир ирет айтып өтөлү, Сарыөзөн негизги курам менен эмес. Негизги курамда ойноп жүргөн оюнчулар бар, бирок толук курам эмес. Мына ошондуктан дал ушул мүмкүнчүлүктү Сокулук командасы колдонуу үчүн бүгүн өтө катуу даярдыкта келишкен бул беттешке. Ансыз деле алар кечөөкү мелдеште. Кечөөкү беттеште алар оюнга чыккан жок. Бүгүн алгачкы ирет чыгып атат. Сарыөзөндүн аттары деле чарчады. Бирок кечөө аларга Илбирс командасы өтө татыктуу атаандаштык көрсөткөн эмес. Ошондуктан үчүнчү таймда анчалык деле оор беттешти Сарыөзөн деле өткөргөн эмес болчу. Мына Азамат бул жерде Сарыөзөндүн оюнчусу мына Бакыт Болот уулу. Бакыт Болот уулу кадимкидей улакты колу менен кармабастан үзөңгүгө илүү алып келип ортого тыштап кетти. Сүрмө топ ортодогу бөлүктү улактан алып кеткенге, улакты жерден эңип кеткенге аракеттерин жасайт жана Азат Бейшеналиев Лексус менен бул жерде табыштама боюнча мына Лексустун минип чыгышы керек эле бүгүн. Азыр болсо дал ошол Азат Бейшеналиев дагы деле улакты өз карамагында алып жүрөт. Эки жетинчи номердегилер бири бирине каршы ойноп калды. Азат Бейшеналиевке тоскоолдук кылган Таалай Байсалбек уулу жана коргонууда кадимкидей Сокулуктун оюнчулары азырынча ийгиликтүү. 1-0 менен Сокулук командасы алды да Сарыөзөндүн оюнчулары мынчалык каршылыкты күткөн эмес сыяктуу. Себеби биринчи таймдын мына 16-17 мүнөтү артта калган учурда бир да ирет улакты тайказанга сала алышкан жок. Сарыөзө мындай абалга келген учурлар болгон, бирок ал финалдык беттештерде гана. Ал эми мындай тайпалык оюндарда, алгачкы баскычтагы оюндарда алар атаандаштарына мынчалык атаандаштарына каршы алсыз оюнду өткөрчү эмес. Азыр болсо эми Сарыөзөндүн оюнчулары ушул Достуктун тарабына Сокулук командасынын тайказанынын жанында. Сарыөзөн чабуулга тоскоолдук кылган эч ким жок. Улакты салыш керек эртерээк. Кечикти. 100% мүмкүнчүлүк бар болчу. Жана ушул жерден кадимкидей атаандашынан бул жерде улакты Алмаз Ибрагимов жулуп алды дагы. Эми карама каршы тараптын өйдөңкү мараны көздөй бара жаткан мезгили. Бул улакты өз карамагында алып жүргөн азыр болсо Эржан Тургунбаев биринчи упайдын автору.
ыргытып салып кетет бекен ушул жерде. Тос өзүнүн өнөктөшү мына тоскоолду кылып калды. Өтө мына аянычтуу, өкүнүчтүү көрүнүш, себеби албетте бул достук, кечиресе мына Сокулук командасы үчүн жана Сарыөзөн ушундай аттын үстүнөн кадимкидей мына Эрмек Шекитов өтө тажрыйбалуу оюнчу. Эрмек Шекитовтун аракети. Охо, Эрмек Шекитов өтө жакшы улакты Тайказан качыштаган болчу. Анткени ал ушул жерде Тайказандын сырткы кырына тыштады, ал айланып барып ичине түшүш керек эле, бирок өтө мына жогорку күү менен баргандыктан ал айланып барып мына сырткы күүдөн ары чыгып кетти дагы. Жыйынтыгында бул жерде эсеп мына бир бирге айланбай калды. Кандай кооз көрүнүш, бир гана улактын Тайказандан орун албай калганын эске албаганда баары кооз болду. Бирок Сарыөзөн дагы деле болсо артта. Мына Эрмек Шекитов бул эң жаш улуу оюнчулардын бири, 1977 жылы төрөлгөн. Бул дээрлик мына ошондо 39 жашка келип калган оюнчу. Азыр Ички иштер министрлигинин мына Сокулук командасы кайрадан улакты өз карамагына алып алган. Сокулуктун оюнчусу бул Элдияр Шактарбек уулу. Минген аты Зорро. Мына ушул Зорронун үстүндө ийгиликтүү оюнун жүргүзүп келет. Сарыөзөндүн 3 оюнчусу артта калды. Алдынан тосуп чыккан бир гана оюнчу бар, аны албетте жазгырып өтсө болот, бирок коргоочулардын мына жогорку ылдамдыгы ушул жерде эсепти 2-0 жеткире алат болду экен. Жок, андай эмес. Өтө жакшы коргонууну Сарыөзөндүн оюнчусу ушул жерден пайдаланып кетти коргонууда. Анткени негизинен коргоочулар дайыма күлүк аттарды минип жүрүшөт. Себеби күлүк ат ушундай атаандашы чабуулга чыккан учурда кууп жеткенге өтө жакшы. Биринчи тайм соңуна чыкты. Эсеп 1-0 Сокулук командасы алдыда. Мына Сокулук жана Сарыөзөн командаларынын ортосундагы экинчи тайм башталды. Биринчи 20 мүнөттүктүн жыйынтыгы боюнча 1-0 эсебинде Сокулук командасы алдыда. Эсиңиздерге салып коелу, мына кошкул көк кийимчендер Сокулук командасы, Ички иштер министрлигинин командасы, ал эми Сарыөзөн болсо алар асман түстүү көк кийимчендер. Жана азыр чабуулда бара жаткан Сарыөзөндүн оюнчусу мына Азат Бейшеналиев. Азат Бейшеналиев беттеш башталары менен чабуулга чыккан. Бирок мына жогорку ылдамдыкта бара жаткан Азат ушундай өзүнүн минген аты Тайказанды айланып өтүп бара жаткан учурда Тайказандын кырына түшкөн улак андан ары тайып барып мына сыртка түшүп калды. Ошол жерден Lexus менен барган болчу. Негизинен бул Сарыөзөн оюнчулары бир нече ирет ушундай кооптуу чабуулдарга чыкты, бирок аларды мына аягына чыгара алган эмес. Ал мезгилде Сокулук командасынын оюнчусу мына Элдияр Шактарбек уулу Зорро менен улакты өзүнүн такымына басып жүрөт. Дагы деле Зорро менен Элдияр Шактарбек уулу дагы деле баратат. Жана Элдияр эми канчалык бул жерде ийгиликтүү боло алат? Азырынча жалгыз улакты Тайказанга салган ал Эржан Тургунбаев. Элдияр болсо дагы деле ушул жерден ишенимдүү улакты өз карамагында алып жүрөт. Канчалык Сарыөзөн оюнчулары коргонууда мыкты болбосун, баары бир Тайказандын жанына жакын барганга мүмкүнчүлүктөрү болууда. Азыр эми мына каршылык көрсөткөн эч ким жок, бирок жетишип калды. Ошол жерде анткени улак такымда болчу. Эгерде эрдин кашына чейин көтөрүп чыгарып алганда анда тыштаганга мүмкүнчүлүк болмок. Ат үстүндө улак тартыш чындап башталды. Жана ага карабастан Сокулук оюнчулары улакты өз карамагында дагы деле алып жүрөт. Бул Таалай Байсалбек уулу азыр улак менен жана күү менен барып аянттан сыртка чыгып кеткен учурда улакты жерге тыштап кеткен. Бул дагы өтө жакшы тактикалык жүрүштөрдүн бири. Уламдан улам жекеме жеке чыга бергенден көрө мына ушундай ансыз деле чыгып баратканын сезгенден кийин улакты жерге тыштап кетишет да. Анын жыйынтыгында ушундай сүрмө топ кайрадан аны жерден эңип кетүү болгон аракеттерин баштайт. Дагы бир ирет мына биз жалпы катышып жаткан ушул президенттин кубогу үчүн болгон беттеште салтка айланган, албетте жыл сайын өтүп келген, бирок бул мына быйылкы турнирде 12 команда
Алар Талас Төшбулак жана Көкжал А тайпасында, Бөрүлүү Сагата жана Арашан Б тайпасында Достук Аксуу Ысык Көл С ал эми Д тобунда ойноп жаткан мына Сары Өзөн менен Сокулук жана ошондой эле Илбирс командалары бар. А тобунда биринчи орунду алган команда белгилүү ал Талас командасы. Ал эми С тобунда Достук командасы биринчи орунду алды. Ал эми Б тобунда азырынча жеңүүчү аныктала элек, анткени Бөрүлүү менен ошол жерде Ысык Көл командалары Бөрүлүү менен Арашан командалары экөөндө тең бирден жеңиш. Ошондуктан эртеңки оюн бул жерде ал топтун жеңүүчүсүн аныктайт. Улак жерде, бирок ага жакын барган эч ким жок. Себеби баары позициялык мына абалын жакшыртуу менен ар бири бирден оюнчунун мына жолун тороп алган. Азыр мына Сокулуктун оюнчулары алмашып жаткан мезгилде Сары Өзөн оюнчулары Улакты жерден эңип кетти. Бакашымча бул Мелис Асаналиев бороондо минип жүргөн оюнчу. Бирок ал Улакты такымында басып кармап кала алган жок. Алмашуулар уламдан улам жүрүүдө. Негизинен ар бир командада 12 Чавендес бар, 12 Улакчы бар. Алардын төртөөсү дайыма оюн талаасында жүрүп келет. Негизги калыс бул жерде өзүнүн милдетин аткарып аткан Абдулазиз Көкүшов. Анын албетте жардамчылары бар. Ошол жардамчылары атайын алмашуучу жердеги карап турат. Анткени алмашууга бирөө эртерээк чыгып кетсе, ал эми бирөө ушундай кечирээк оюн талаасын таштап кетсе, анда 5 оюнчу бир убакта оюн талаасында болуп калышы мүмкүн. Азыр мына өзүнүн оюнчусу өзүнүн өнөктөшүн сүзүп кете турган учурга келип калды. Жана чындап ушул жерден өтө жогорку чың алуудагы оюн орун алууда. Дагы деле Сокулук командасы 1-0 менен алдыда. Бул беттеште деле биз ушундай өтө көп Улакты тайгазандан көрбөйт сыяктуубуз. Азыр мына каптал калысынын желеги желбиреди. Мындан негизинен 3 калыс жүрөт. Ортодо бир башкы калыс, андан кийин анын 2 жардамчысы бар. Ошондой эле андан сырткары микрофондо отурган дагы бир негизги ушул жетекчи. Ал дагы кадимкидей өзүнүн ушул жердеги ортодогу калыс менен пикирлешип өзүнүн чечимдерин айтып турат. Азыр болсо Улакты эмнегедир ортолук бөлүккө алып келбей, ага жетпестен тыштап салды бул Тилек Мукаев. Тилек Мукаев негизинен Сары Өзөндө ушундай негизги курамда ойноп жүргөн оюнчу. Жана жекеме жекеден биз кайрадан эле генералды көрүп атабыз. Сокулук командасынан бул ички иштер министрлигинин командасы, андыктан аларда ушундай генерал деген аттын болушу таң калыштуу эмес. Аларда мына ушундай өтө мыкты аттарды гана ушундай аргымактарга гана генерал деген ат коюлушу мүмкүн. Жана мына ушул Сары Өзөндүн оюнчусу менен ушул генералды минип жүргөн Мээржан Матжан ортого чыкты. Мирлан Рысалиев. Мирлан Рысалиев жана Мээржан Матжан. Мирлан Рысалиевдин минген аты албетте ал бир топ көлөмдүү, олбурлуу, ал соң көл. Мына жерден дагы бир топ бийигирээк биринчи номер менен негизи иштей алат. Бирок Мээржан Матжан болсо ал мына генерал менен Улакты жерден эңип кеткенге өтө жакшы мүмкүнчүлүгү бар. Себеби биринчи таймда бир нече ирет аны далилдеп койду иш жүзүндө. Уламдан улам мына генерал менен ушундай мындай түрчүдө албетте соң көл генералга толук туруштук бере алат. Анткени ал көлөмдүү дагы бир ирет айтып өтөлү. Жана ушул жерден мына өтө бийик аттан кадимкидей Улакты оң тарабына алып жаткан учурда мына Мирлан Рысалиев Ничошка деген кайманы аты менен көк бөрү дүйнөсүндө өтө белгилүү. Азыр болсо ушул Улакты оң тарабына алып жаткан учурда ага каршылык көрсөткөн. Бирок Ничошка дагы деле Улакты мына такымга басып алып эч кимге бербей жүрөт. Негизинен мына ушундай пикирлер бар. Бул Мирлан Рысалиев улуттук курама командада ойнош керек болчу, көчмөндөр оюнуна деп. Бирок ал эмнегедир ал жака негизги курамда барбай калган. Мирлан Рысалиев өзү мына тайказанды көздөй бара жатат. Ага тоскоолдук кылып жолунан чыга тургандай 2 оюнчу бар болчу. Улан Самсалиев жана бул жерде Элдиар Шактарбек уулу. Дал ошол 2 коргоочу алардын жолун тосуп чыкты дагы Мирлан Рысалиевдин эсепти теңей турган мүмкүнчүлүгүн жокко чыгарды.
Дагы деле Мирлан Улакты эшимге бир чүдөй түрү жок. Бул беттеште жеңишке ким жетер таптакыр белгисиз. Себеби буга чейинки бир топ беттештерде экинчи тайм башталып аткан деле ким жеңишке жетет дегени белгилүү болуп калган, ал суроого жооп табылып калган учурлар болгон. Ошол эле Талас менен Көкжал ойногондо жана Сарыөзөк менен Илбирс ойногондо ошондой учурлар достук менен дагы Ысык Көл курамы командасы ойногондо деле ал дээрлик белгилүү болчу. Эми бул беттеште андай нерсе азырынча орун албай жатат. Эң аз Улак Тайгазанга салынган оюн Араша менен Бөрүлүнүн ортосунда болду. Анда Арашан 1-0 менен жеңишке ээ болгон. Азыр болгон күчү менен Сокулук оюнчулары мына коргонууда өздөрүнүн аракетин ишке ашырууда. Жана Мирлан Рысалиев дагы деле болсо Улакты эчкимге берчүдөй түрүү жок. Өтө мына өжөрлүк менен ушул жерде оюнду жүргүзүүдө. Дагы деле ушул оң капталына, оң такымына басып алган. Андан эчкимге бербей ушул жерде турганы турган. Аска зоодой болуп анын минген аты Сонкөл дагы өтө көлөмдүү. Ошондуктан ишенимдүү түрдө бул жерде туруштук берип жаткан учуру. Канчалык мына оюнчулар айкырып, мына кыйкырып өзүнүн чындап ушул образга кирип оюнду жүргүзүп жатканына карабастан жана ушул жерден эсеп тең келди. Аягында ошентип мына Мирлан өзүнүн максатына жетти. Мирлан Рысалиев, албетте ал өзү жалгыз эмес, өзүнүн өнөктөшү экөө мына кош колдоп бул жерде ийгиликти Эрмек Шекетов ага жардам берди. Менин оюмча Эрмек Шекетов. Ошол экөө бул беттештеги мына эсепти теңеп кетти. Эми оюн чындап кызыктуу жерине келди деп айтсак болот. Себеби биринчи таймда 1-0 менен Сокулук командасы алдыга чыккан, экинчи таймда бир упайды Сарыөзөн командасы алып келди жана Улакты жерден эңип бара жаткан Кубан Таалайбек уулу Улакты эңип кетмек, бирок ушул аянттан сыртка чыгып кетерин сезгенден кийин андан ары аягына чейин көтөргөн жок. Эми жекеме жеке кайрадан орун алат. Азыр мына Улан Самсалиев Улакты ортого алып барышы керек. Сокулуктан 8-чи номер менен бул жерде мына Элдияр Шактарбек уулу чыкты. Ал эми Сарыөзөндөн болсо Тыныстан Малиев. Таң калыштуу, мына Тыныстан Малиев эми ал өзүнүн аракетин дал ушул жерден байкап көрөт. Ал 1994 жылы төрөлгөн, азыркы учурда демек 22 жаштагы оюнчу. Анын атаандашы 8-чи номерде бул Элдияр Шактарбек уулу, ал 1991 жылы төрөлгөн. Демек Тыныстанга караганда ал жашы улуураак, 3 жашка. Аз карап көрөлү. Мирлан Рысалиев ничошка, мына Мирлан Рысалиев кайрадан ортодо. Сонкөл менен Мирлан мына ушул өтө чоң эмгек жасады эсепти теңөөгө болгон аракетте. Андыктан азыр Сарыөзөндүн командасындагы лидерликти дал ушул Мирлан гана өз карамагына алып, анын жыйынтыгында эсепти теңеп келе жатат. Ал кечээки оюнда 5 упай алып келген өз командасына, бүгүн болсо мына 6-чы упайын алып келди. Эгерде Мирландын оюну жүрүшө турган болсо, анда Сарыөзөн командасы жеңишке ээ болот. Ал эми жекеме жекеден башка учурда Мирланды коргоочулар оңой менен Улакка мына жеткирбегенге аракет кылат. Азыр Улак үчүн болгон күрөштө биз бир Сокулуктун оюнчусу мына 9-чу номерде жүргөн ал Алмаз Ибрагимов. Мына ушул Алмаз Ибрагимовдун мына кийими да бир аз айрылып калды. Анткени бул жерде чыныгы күрөш жүрөт, ошондуктан бул таң кала турган көрүнүш эмес. Бул иретте ага ортодо Элдияр Шактарбек уулу кайрадан эле мына Мирланга каршы оюнун жүргүзүүдө. Жекеме жеке менен албетте маселе чечиле койбойт. Бул жерде Улакты алган менен Тайказанга алып баруу чоң маселе. Анткени эки команданын тең оюнчулары өтө жакшы коргонуп жаткан мезгили. Биз аны биринчи таймдан байкадык. Биринчи таймда болгону бир гана ирет Тайказанга Улак түшкөн.
Ошондуктан булар өтө мыкты, шундай командалык оюну жолго коюлган бул оюнчулар. Чабуулда да мыкты, коргонууда да мыкты, жекеме-жекеде дагы оңой менен бири-бирине упайды мүмкүнчүлүктү берип кое бербейт. Буга чейинкисинде Мирлан мына ушундай бийик аттан ишендүү улакты еңип кеткенге мүмкүнчүлүк болгон, ал эми азыр болсо өзүнүн мына минген аты Сонкөл улакты басып алды жана Элдияр канчан чийрет өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтпөсүн. Эми Сонкөлдү айланып өтүү ага бир топ кыйын, маселен жаратууда. Негизинен Элдияр мына алгачкы упайды өз командасына алып кетүүдө чоң мына эмгек жасаган. Анда Эржан Тургунбаев 1987 жылы төрөлгөн бул Эржан герб менен барып мына эсепти ачкан болчу. Азыр болсо мына ушул жерде буларга бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Абдулазиз Көкүшовдун ышкыргы жаңырды. Мына бул 55 жаштагы негизги калыс 2004 жылдан бери калыс кылып келген улуттук даражадагы. Азыр болсо Фархат Бейшекеев чыкты Сонкөл командасынан. Биз болсо 9-чу номерде, демек бул Тайтору. Тайтору ушул жерде Фархат Бейшекеев болсо кара кер менен, ал эми Тайторуну мен чыккан Алмаз Ибрагимов. Алмаз Ибрагимов уламдан улам өзүнүн аракетин баштап, Алмаз эми улакты жерден көтөрдү, бирок бул маселе менен, бул аракет менен маселе чечилген жок. Түптүз барып мына ушул жерде аянттан сыртка чыгып кеткен учурга күбө болдук. Кайрадан жекеме жеке жаңы эле улак мына ортодон чыккан болсо, түптүз барып ушул ортодон ары сыртка чыгып кетти. Мына эки күндө ошентип буга чейин мына 7 оюн соңуна чыккан болсо, азыр 8-чисин көрүүдөбүз. Бүгүнкү күндүн эң акыркы беттеши жана эл күткөн беттеш мына ушул болчу. Эртең дагы 4 оюн бар, анда Төш Булак менен Көк Жал ойнойт, Ысык Ата менен Арашан, Ак Суу менен Ысык Көл жана Илбирс менен Сокулук командалары. Мирлан Нурсалиев кайрадан чыкты ортого. Биз болсо Генерал менен Мээржан Матчанды көрүүдөбүз. Казак улутундагы бул жигит мына чүй дегенде эле улакты жерден эңип мына сол тагымга басуунун аракетин көрүп атат. Өзгөчө көрүнүш мына Мирлан Нурсалиев аттын үстүнөн кадимкидей жетип барчудан, анткени өтө бийик атка мына минип алган. Ошондуктан бул Мээржан Матчанда мына ушундай үстүнөн кармап улакты кадимкидей алып кеткенге мүмкүнчүлүгү бар сыяктуу. Мирлан Нурсалиев албетте бул ничешка өтө олбурлуу, өтө карылуу, күчтүү балбан белек оюнчулардын бири. Мына чыканагы менен ушул жерден улакты өз карамагында алып калганга Мээржан Матчан аракет кылып көрдү, бирок ничешка оңой менен бул жерден улакты бере койбойт. Ошентсе дагы Генерал мына алдына кадам таштаган учурда Мирлан Нурсалиев улакты жоготту. Эми ыңгайлуу учур керек мына 3 оюнчу Генералдын жолунан тосуп чыгууда. Мээржан Матчандын анын баарын артта калтырып кетүүгө мүмкүнчүлүк болот болду экен. Ага тоскоолдук кылган Фархат Бейшекеев. Фархат Бейшекеев менен мына Эрмек Шекитов экөө эки четинен келди дагы мына ортого кысмакка алып, жыйынтыгында бул жерде мына Генералдын оюнчусу, андан ары Генералдын ээси, минип жүргөн ээси мына Мээржан Матчан улак менен аянттан сыртка чыгып кетти. Азыр болсо бул ирет мына Сары Өзөн командасына жакын тегерек чийинден биз кайрадан оюнду жекеме жекеден көрөбүз. Сары Өзөн кечээки беттеште жеңишке ээ болгон, андыктан бүгүн, азыр дагы ирет айтып коелу, бүгүн жеңип кетсе анда андалар жарым финалда кийинки жарым финалда ушул Достук командасына каршы беттешет. Достук азыр ушунун жеңүүчүсүн күтүп аткан учуру деп айтсак болот. Канчалык мына кооз оюн болгонуна карабастан упайлар болгону бир бир, азырынча тең чыгуу. Жекеме жекени мына биз көрүп турабыз, ал эми Мээржан Матчан Генерал менен кайрадан ортодо. Ал эми Мирлан Нурсалиев
Бул эки канчанчы ирет жекеме-жекеге чыкты. Жана ошончончу ирет атанда генералдын үстүнөн колун салып Мирлан Нурсалиев улакты алып кетүүнүн аракетин көрдү. Улак демек аянттан тегерек чийинден сыртка чыгып туруп кайрадан түшкөн экен. Ошон үчүн бардык оюнчулар бул жерде аларга аралашып кетти. Сарыөзөндүн оюнчусу улакты алган болгон алгачкы аракети. Ийгиликсиз. Мына ушул тегерек чийиндин ичинде оюнчулардын баары ушундай аракет кылып атса өзгөчө көрүнөт. Азыр бул жерде бактысы бар экен, мына эч кандай кыйын абалга туш келген жок. Ушул жерде мына Ерлан Ибрагимов кайрадан ордунан туруп мына өзүнүн атын жетелеп баратат. Себеби ушундай аттардын туяктарын астында калып калсаң, эгерде басып кетсе албетте бир топ оор беттештандан ары уланта албай калган, мындай турсун ден соолугуңа чоң залакасы тийип калышы мүмкүн. Улакты өз карамагында алып жүргөн Элдияр Шактарбек уулу. Элдияр Шактарбек уулу эми улакты атаандашына алдырып ийди эле, бирок сары өзөндүн оюнчусу дагы бул жерден ийгиликтүү эмес. Жана сүрмөтөп жерде жаткан улакты азырынча эч ким көтөрүп кетүүгө шашпайт. Ал мезгилде мына сары өзөндүн оюнчусу ушул жерден өзүнүн керемет ылдамдыгын кошту, бирок анын артынан мен оюнча Таалай Байсалбек уулу жетип барабы? Жок, андай эмес. Эң жакшы мүмкүнчүлүк. Ой-ой-ой. Өтө жогорку ылдамдыкты кармап алган. Бул жерде сары өзөндүн оюнчусу ошон жыйынтыгында улакты тайказанга салып кеткенге мүмкүнчүлүгү болбой калды. Кадимкидей мына жонунан кармап улакты көтөрүп баратат. Эч кандай бутунан кармаган жок. Сары өзөн чындап эми өзүнүн оюнуна киришти. Эсеп 2-1 айланышы керек. Эмне шашат? Мынчалык шашкандын эмне кереги бар? Канчанчы ирет ушундай чабуулга чыккан оюнчулар жана бул жерде мына Мирлан Нурсалиевби? Мирлан Нурсалиев мындай абалды ал колдонушу керек эле. Албетте муну 100% мүмкүнчүлүк деп айтабыз. Тайказанды айланып кетпестен түз келип, эгерде тайказанга келип сайылганда, токтогондо анда эч кандай кыйналбастан ийгиликтүү өз командасына 2-1 алып келмек. Жана ошентип экинчи таймда соңуна чыкты. Эсеп 1-1. Сары өзөн өзүнүн абалын бир аз оңдоп алды, бирок ошентсе дагы жеңишке жетүү үчүн албетте дагы бир 20 мүнөттүк бар. Ал мына ошол сиздер менен 3-чү таймда жолугабыз. Урматтуу мекендештер, Сокулук жана Сары Өзөн командаларынын ортосундагы 3-чү тайм жана эсеп 1-1, андыктан бул беттештин тагдыры азырынча чечиле элек. Дал ушул 20 мүнөттүктө, акыркы 20 мүнөттүктө кимиси ийгиликтүү болсо, ошол команда бул Д тайпасындагы жеңүүчү болгонго өтө чоң кадам таштайт. Сары Өзөн утса, алар автоматтык түрдө биринчи орунга көтөрүлөт, себеби алар кечээ бир оюнду уткан. Ал эми Сокулук командасы жеңишке ээ болсо, алар эртең дагы бир командага каршы, Илбирске каршы ойнойт дагын. Эми аларды албетте ири эсеп менен утпаган күндө деле аларды утканга аларда мүмкүнчүлүк болушу керек. Ошондуктан чечүүчү беттеште ушул Сокулук менен Сары Өзөн командалары бири бирине каршы келди. Азырынча улак мына ортолук бөлүктөн көтөрүлүп кете элек. Эсиңиздерге салып коелу, мына ушул жерде мына асман түстүү көк кийимчендер булар Сары Өзөн командасы. Ал эми анын атаандаштары мына ток көк, кочкул көк кийимчендер, булар Сокулук ички иштер министрлигинин Сокулук командасы. Эми өз командасына упай алып келгендер мына Мирлан Рысалиев баш болуп эсепти теңеген Сары Өзөндө. Ал эми Эржан Тургунбаев болсо, ал Сокулук командасына упай алып келген. Азыр ортодо кайрадан эле Мирлан Рысалиев жана ал жерде Сокулук командасынан ортого чыккан бул мына тайт ордуна минген Алмаз Ибрагимов. Алмаз Ибрагимов эми чындыгында мына Сонгүлгө Мирлан Нурсалиевке каршы оюнду жүргүзүүсү анчалык жеңил эмес. Эржан Тургунбаев демек ал ушул жерден тайт ордуна минип чыккан экен. Булар минген аттарын алмаштырып берет, аны албетте биз байкап калсак ошол замат айтабыз. Мирлан Нурсалиев өз командасын алга сүрөп чыкканга
мүмкүнчүлүк алчудай олпарат откандай керемет ылдамдык менен бардыкына атаандаштарын артта калтырды. Тоскоолдук кылган эч ким жок. Мунасага Мирлан Рысалиев өзүнүн ничошка деген каймана атына так таамай ушул аракетин көрсөттү жана бул оюнчу ортодо жекеме-жекеден баштады. Ал жерден улакты өз карамагына алгандан кийин буга чейин кечээки оюнда 5 ирет улакты тайгазанга таштаган, бүгүн 2 ирет салды дагы, жыйынтыгында 7 упайга ээ болду. Ал эми командалык эсепти азыр 2-1 менен Сары Зөөн командасы алдыга озуп чыга баштады. Өтө жогорку чың алуу дагы оюн, дагы деле бул беттештин тагдыры чечилилек. Анткени ички иштер министрлигинин насоокулук командасы алар кадимкидей эсепти теңегенге болгон күчүн ортого салат. Азыр болсо улакты мына жерден эңип кеткен бул Азат Бешеналиев, ал мына бир нече оюнчуну жазгырып өттү дагы, түз эле тайгазаны көздөй жөнөсө болмок. Эми шашпай мына ортолук бөлүккө келип андан кийин барууну туура көргөн Кубан Талайбек уулу анын артында кадимкидей ээрчип жүрөт. Ушул жерде бул жерде мына Азат Бешеналиев улакты өзүнүн өнөктөшүнө өткөрүп берүүнүн аракетин ушул жерден көрүп атат. Жок, улакты бере албай койду бул жерде. Өздөрүнүн тайказанын бир сыйра айланып чыгып жаткан учурда Таалай Байсалбек уулу анын артына насаяа түшүп кууп көлөкөсүндө ээрчип жүрөт. Да, эми өткөрүп берди. Эми өткөрүп берди. Анчалык таң калыштуу, эмне кереги бар эле мындай эрте эле улакты ээрдин кашына алуунун? Себеби алар таптакыр мына башка тайказанды көздөй ушул жерден жөнөшү керек болчу. Эмне болсо дагы 2-1 эсебинде Сары Өзөн командасы алдыда. Ат үстүндө улакыт тартыш, мына соокулуктун оюнчусу кадимкидей такымга басып алган, мына ошондуктан аягында ал улакты мына өз карамагында алып кала алды. Дал ушул тайказанга соокулук оюнчулары улакты салышы керек. Бирок азыр акырындап мына марадан алыстай баштады. Соокулуктун оюнчулары дагы деле улакты эч кимге берчү да эмес беле, таң калыштуу. Мына Нурадыл Борбиев, менин оюмча мына Нурадыл Борбиев ушунча 3 оюнчунун арасынан өзү жалгыз улакты өз карамагына алып кетти. Бул чыныгы мына Балбан Билек карылуу чыныгы күчтүү улакчылар. Мына Нурадыл Борбиев бул 1982 жылы төрөлгөн, Нургашканы минип жүрөт. Азыркы учурда 34 жаштагы оюнчу. Бул жерден дагы алар улакты алдырып ишти жебедей сызып мына жел менен жарышып бара жаткан бул мына соокулуктун оюнчусу. Анчалык эрте улакты ээрдин кашына алуунун кереги жок эле. Элдияр Шактарбек уулу мына тактикалык катачылык кетирди. Буга чейин Мирлан Рысалиев деле ошондой катачылыкты кетирген. Эрте эле андай улакты өйдө көтөрүүнүн кереги жок. Ал эми мына Эрмек Шекетов ал учурду өтө жакшы пайдаланды. Андыктан ээрдин кашында турган улакты тартып барып өз карамагында алып калбаса дагы мына ушундай ишенди жерге түшүрүп салганга анда мүмкүнчүлүк болгон. Азыр болсо мына Эржан Тургунбаев буга чейин керпти минип жүргөн болсо, азыр ал тай торуну минип жүрөт. Эржан Тургунбаев соокулук командасына жалгыз упайды алып келген оюнчу. Оюн өтө кызуусуна келип жетти бул жерде. Үчүнчү таймдагы азыр бул жерде мына Эламан Нурболот уулу туманды минип жүргөн оюнчу өз карамагында улакты алып кала алган жок. Жерден улакты ким биринчи эңет? Жана ат үстүндө ылдамдык менен улакты тартып бара жаткан мезгилде Элдияр кайрадан улакты өз карамагына алды. Элдиярдын жанында жок бул 6-нчы номерде Нурбек Жакыпбеков. Нурбек Жакыпбеков азыр улакты оң такымына басып баратат. Ага карабастан өтө көп мына ушундай ат үстүндө бири бирине улакты өткөрүп берип коюу өтө көп болууда. Кандай жебедей сызган ылдамдык! Эрмек Шекитов, жок бул ооба, Эрмек Шекитов өтө жакшы ылдамдык менен тоскоолдук кылган эч ким жок. Жана Эрмек Шекитов
ең тәжірибелі ойыншы азыркы учурда мына дээрлик 39 жашка келип калган Эрмек Шекетов ылдамдыкты башкара албай калды. Болбосо анын минген аты ушул жерден тык токтоп бергенде анда эсеп сандарында 3-1 айланмак. Албетте айланбай калды. 100% мүмкүнчүлүктү кетирди. Өтө жакшы ылдамдык менен барган. Бирок иш жүзүндө кару жетпей калды, күч жетпей калды деп айтканга туура келбейт. Себеби ат токтоп бериш керек эле. Ат ордунан жылып кеткендиктен ыңгайлуу учурда ал жокко кетирип алган ушул каптал жактагы ушул темирди ар жерден сүзүп ала жаздады. Бул өтө кооптуу. Мына ушинтип бүгүнкү күн беттеш башталгандан бери аягына чейин ар бир таймдын ортосунда дагы суу себилип мына уюштуруучулар өтө жакшы мүмкүнчүлүктү ыңгайлуу шартты түзүп берип аткан болчу. Бирок бул мына акыркы тайм болгондуктан бул экинчи тайм бүткөндөн кийин суу себилбей калган. Мына дал ошол жерден чындап эми уюштуруучулар тоо мына ушундай бардык мүмкүнчүлүктү түзүп бербесе кандай оюн ыңгайсыз болорун ушул жерден эми чындап сезүүдөбүз. Жаман нерсе болмоюн жакшынын баркына жетпейсиң деген мына ушул нерсе. Азыр мына улак ортодо. Мээржан Матчан кайрадан ортого чыкты. Генерал менен ал эми бул жерде Мирлан Рысалиев. Мирлан Рысалиев эми ушул жерден кайрадан ортодо туруп алып улакты көтөрүп кеткенге аракетин жасап жаткан мезгили. Мирлан Рысалиев өтө жакшы оюнду көрсөттү. Ал эми ал учурда генералды мынтип жүргөн Мээржан улакты мына сол буту менен көтөрүп сол такымга ошол замат басты. Жок, толук ишендүү азырынча баса элек. Мына эки бутун көтөрүп туруп улактын эки бутунан кармагандан кийин өйдө көтөрүп эми гана мына ишендүү басып алды дагы. Азыр эми аянттан чыга берсе болот. Ыңгайлуу учур керек. Кайсыл жагы менен өтөт болду экен. Мына ушундай буйта өттү өтө кооз. Анын жолунан ким тосуп чыгат? Албетте жолунан тосуп каршылык көрсөтчүлөр бар. Андыктан азыр улак тайказанга түшүп калышы мүмкүн эмес. Кийинки темп менен экинчи дем менен гана келип таштабаса эгерде азыр салып кетсе анда эсеп теңелип калмак. Бирок Мээржан Матчандын анын бутунун күчү анчалык мындай күчтүү эмес экени бир топ алсызыраак экен көрүнүп калды. Болбосо такымга басып жүргөндө ал улакты жерге түшүрүп албашы керек эле. Чыныгы мына улакчылар оңой менен мына алар ушу такымга басканда улакты жерге түшүрүп албайт. Анын салмагы мына стандарт бул 35 кг. Бирок мына үчүнчү тайм башталган учурда бул серке деле бир нече ирет мына ары бери тартылды, сүйрөлдү жана аттардын туягынын астында калды дагы. Эзилип мына ушул тең салмактуулук бир жак жагына чогулуп калган. Ошондуктан убакыт өткөн сайын акырындап мына ыңгайсыздык жарала берет. Азыр болсо мына Сары Өзөндүн оюнчусу улакты жерден эңип алды эле. Бирок ошол замат Чапкендедей жабышып Сокулуктун оюнчулары өздөрүнүн аракетин көрсөтүп келе жатат. Ылдамдык менен барган аттар каптал темирге барганда токтогон. Кадимкидей артына чаңды калтыруу менен оюнчулар өтө кооз оюнду жүргүзүп атышат. Жана улак аянттын сыртында эми ортолук бөлүктө жекеме жеке орун алмакчы. Бул ирет дагы биз Мирлан Рысалиевди көрүүдөбүз. Ал эми Мээржан генерал менен алдагы ортодо 2-1 эсебинде Сары Өзөн алдыда. Андыктан бул упай аларга албетте толук кийинки баскычка өткөнгө мүмкүнчүлүк түзүп берет. Генералды минген мына Мээржан эми чындап мына кадимкидей өзүнүн атаандашын артка сүрүп чыгара баштады. Жана мына бир эңкейгенде улакты көтөрүп кетет. Нечинчи ирет ушинтип мына улакты эңүү жагынан Мээржанда эч кандай маселе жок. Бирок анын такымы бир аз бошураак экенин байкаганбыз. Ушундай такымга көпкө чейин басып жүрө албайт.
Ал эртерек өзүнүн өнөктөшүнө улакты өткөрүп берет. Мына дал ошондой азыр улакты жерден эңип жана Элдияр Шактарбек уулуна өткөрүп берди. Элдияр Шактарбек уулу бул мына 25 жаштагы оюнчу Зорро менен баратат. Жазгырып өтө алат болду экен. Мына бир нече оюнчуну жазгырып кетти. Жана түз тайказанды көздөй барып эми Сары Өзөндүн оюнчулары коргонууга аргасыз. Жакшылап коргонушу керек, антпесе булар бир топ мына эсеп тең чыгып калып, өз тайпасынан чыкпай калуу коркунучуна кептелип калышы да мүмкүн. Эң башкысы, эгер де Сары Өзөн дагы бир жолу Улакты тайказанга салып алса, анда бул беттештин тагдыры чечилип калат. Бирок ал учурга жеткен жок. Сары Өзөндүн эки оюнчусу экөө тең Улакты оңду кармай албай калды, бирок үчүнчүсү жерден эңип кетти. Бул болсо Фархат Бейшекеев. Фархат Бейшекеев Улакты тарттырып ийди. Элдияр Шактарбек уулу. Элдияр Шактарбек уулу чабуулга чыгабы? Жана анын жолунан өтө динамикалуу оюн жана канчалык ушундай окуя бат өнүкпөсүн, бирок коргонууга дагы чабуулга дагы эки команда мүмкүнчүлүк алууда. Кезектеги жекеме жеке орун алат. Биз Мирлан Рысалиевди бул иреттеги көрүп атабыз. Мына жекеме жекеде ага каршы генерал менен Мейиржан. Мейиржан 1996 жылы төрөлгөн, ал эми Мирлан Рысалиев 1986. Экөөнүн жаш айырмачылыгы 10 жаш. Азыр мына бир эңкейип Улакты эңип барып, бирок өз кармагында алып кала алган жок. Бул ирет кандай кылат? Бул ирет эңип кетти. Жана өзүнүн аты генерал аны басып алган, мына сол такымга басты. Эми аянттан чыгып туруп эле өзүнүн өнөктөшүнө, мына 8-чи номерде Элдияр аны кадимкидей күтүп турат. Ошол Элдиярга жетип алса болду. Бир эле кадам керек ага. Бир кадам ары басып туруп, 1.5-2 метр басып туруп, ошол жерден Элдиярга Улакты өткөрүп берсе, анда ал андан ары чабуулду улантып кетмек. Азырынча эч ким аралашпай турат. Анткени дагы деле болсо чийиндин ичинде болчу. Эми чыкты, эми сүрмө топ кошула берет. Бул албетте эреженин алкагында. Кабагым кашымды өстө, мына эч кимди тоотпостон өз карамагында Мирлан Улакты алып калды жана бул жерде Элдияр Шактарбек уулу ага каршылык көрсөтүп бараткан. Бир кыймыл аракет менен экөөн тең артта калтырды, тоскоолдук кылган эч ким бул жерде чыкпашы керек эле. Окуянын өнүгүшү боюнча ошондой болмок, бирок бул жерде мына логикага анча туура келбеген башкача кыймыл аракеттер болуп кетти дагы. Ошол эки ат сүрүп келип коргонууга чыккан оюнчуну мына ыңгайсыз абалда калтырды. Азыр болсо Улак кайсыл жакта. Улак болсо дагы деле Сары Өзөндө. Мына Мирлан Рысалиев өз карамагында алып жүрөт. Ничошка ал Улак менен жана жок, азыр Улак анда эмес. Ал өзүнүн өнөктөшүнө өткөрүп берди. Же жерде жатабы Улакты? Улак жерге түшкөн экен, аны көтөрүп кеткенге. Азыр Сокулуктун оюнчусу Алмаз Ибрагимов өз карамагына алып, мына сол такымга басып алып, ушул белленген чийим менен келе жатат. Эми гана аянттан сыртка чыгып кетти. Оюн бүтөрүнө чындыгында аз эле убакыт калды. Ал учурда кезектеги жекеме жекеге күбө болобуз. Жекеме жекеге кимдер чыгат болду экен? Генерал менен кайрадан да Мейиржан ортодо. Бул ирет дагы биз Мирлан Рысалиевди көрөбүзбү ортодон? Ооба, мына Мирлан ат чаап баратат, бирок ал ортого чыккан жок. Бул ирет Сокул командасынан Кубан Таалайбек уулу чыккан. Кубан Таалайбек уулу мына сол такымга басты, анткени бул жерде буга чейин жекеме жеке чыгып жаткан Мейиржан ал бир аз каруусу кетип калды. Анткени Казакстанда мындай 3 тайм оюн жүрбөйт, аларда 2 тайм, ошондуктан ал 1-2 таймда өтө ийгиликтүү болгону менен 3-чү бөлүктө ал чындап чарчап чаалыга баштады. Кубан Таалайбек уулу Улакты мына сол такымына басып алып жүрөт. Анын жанында Элдияр Шактарбек уулу. Элдияр өтө активдүү оюнду бүгүн жүргүздү. Мындай активдүү оюнчу Сокулук командасында чындыгында болгон жок.
азыр болса, деме, на сол тараптан тайказанга кирип барганга аракеттер жасалып атат. Есепти теңесе мына азыр теңеши керек, болбосо бир топ кыйын абалга. Алар кептелип калат. Эми мына Элдиярга улак өткөрүлүп берилди. Элдиярга каршы эки оюнчу. Эки оюн тең артта калтырып, бирок тайказанга жетүү өтө чоң маселе болууда. Оң такымга басып алып, акырын ушул жерде оюнду жүргүзүп атышат. Уакыт Сокулук командасына каршы иштеп жаткан учуру. Сокулукта негизинен жакшы мүмкүнчүлүктөр болду, аларды ишке ашыра алган жок. Азыр болсо бул жерде Алман Керимбаев Каракашка менен өзүнүн бөттөшүн өткөрүп келүүдө. Ышкырык бул жерде жаңырды, анткени аттын башы менен ушул жерден сүзүп кетти го дейм. Же улак аянттан сыртка чыкты деген ышкырык беле. Бул аракетти азыр албетте биз бул чечимди күтөбүз. О, 2 мүнөткө бул жерден кайсыл оюнчу Улан Самсалиев. Жок, Улан Самсалиев 2 мүнөткө айыпка жыгылды. Демек мына ушул эң керектүү учурда Сокулук командасы бир оюнчуга аз калды. Бул албетте Сары Өзөн үчүн ыңгайлуу учур, андыктан эрежени бузбай ойношу керек эле. Азыр болсо 2 мүнөт бул мына айып убактысы соңуна чыккандан кийин негизги беттеш эле аягына жетип калат. Ошондуктан Сокулуктун абалы азыр жакшы эмес. Бирок ага карабастан кадимкидей алар чабуулда өздөрүнүн аракетин көрүүдө. Ушул жерден улакты такымга басып алган бул Нурбек Жакыпбеков. Ал минип жүргөн ат Лимон. Мына Нурбек Жакыпбеков ишендүү түрдө улакты алып келе жатты эле. Ушул жерден улак жерге түшүп калды Сары Өзөндүн оюнчусунан. Аны эртерээк жерден көтөрүп кеткенге кимде мүмкүнчүлүк болот? Биринчи аракетинде Эпкин менен Күү менен барып Нирлан Ырсалиев аны көтөрүп кете алган жок. Анын өнөктөшү ийгиликтүү. Мына улакта ары бери бир топ эле, эки команда тең, оюнчулары өтө алысырап калганы ушул жерден билинип атат. 30 секунда бар эми эсепти теңегенге Сокулук командасында. Ал учурда эми анын даарына керектүү убактысы текке кетип калды окшойт. Менин оюмча калган секундаларда эми эсеп саны өзгөрүшү дээрлик мүмкүн эмес. Азыр Сокулук командасы улакты эңип кетүүгө аракет кылса, ал эми бул жерде Сары Өзөндүктөр улакты эңгенге эмес, тескерисинче аны эч кимге алдырбаганга аракет кылат. Мына ошентип беттеш соңуна чыкты. Сокулук жана Сары Өзөндүн ортосундагы беттеште Сары Өзөн 2-1 менен алды да болду. 2-1 менен жеңди. Эржан Тургунбаев эсепти ачкан Сокулук командасынын. Андан кийин Мирлан Рысалиев дубль жасап 2 ирет улакты тайказанга салды дагы жеңишти өз пайдасына алып келди. Сары Өзөндү жеңиш менен куттуктайбыз. Сокулукка болсо эртеңки беттеште ийгилик каалайбыз. Саламатта калыңыздар. Thank you.